Саламатсыңарбы? Саламатсызбы! Кана, балдар, биз сабакты бири бирибизге жагымдуу маанай тартуулоо менен баштайбыз. Азыр Алихан баштайт. Кана. Сен акылдуу кызсың. Азамат. Сен Баласы. жакшы баласың. Сен жакшы доссуң. Сен акылдуусуң. Азамат, жакшы. Кана, эмнени көрүп атабыз? Ким айтат? Карагыла, ойлонгула. Эй, Алишер. Лыжа, макул. Дагыбы? Ой, Азамат. Скейтбордист. Азамат. Дагы, дагы, дагы. Кийинки сүрөттү коюп көрөйүн, э? Ойлоносуңар. Эмнени көрүп атабыз? Эй, Бектур, футболист. Алихан. Велосипедист. Азамат. Азамат. Алишер. Боксер. Боксер. Азамат, кийинкини коюп көрөлүчү. Эмне бар экен биякта? Художественная гимнастика. Азамат. Азамат. Бияктанчы? Ким сүйлөй элек? Биз көп сүрөттөрдү көрдүк. Эми Анастасия, окуп көрчү бизди. Эмне суроо берип атам мен? Оку. Сабактын темасы кандай деп ойнолойсуңар? Ойлойсуңар. Ойлойсуңар. Азамат. Кана, жооп беребиз. Сабактын темасы кандай болушу мүмкүн? Сүрөттөрдү көрдүк. Ошол сүрөттөр боюнча кандай? Спорт. Спорт. Азамат. Дагы башка ой барбы? Демек, биздин бүгүнкү сабактын темасы чын эле спорт. Спорт менен машыгабыз. Дептерди ачабыз, числону жазабыз. Футбол спорттун түрү. Баскетбол спорттун түрү. Хоккей спорттун түрү. Гандбол спорттун түрү. Регби спорттун түрү. Волейбол сууда сүзүү спорттун түрү. Теннис. Футбол, баскетбол, хоккей, гандбол, регби, волейбол, сууда сүзүү, теннис спорттун түрлөрү. Булар спорттун түрлөрү. Елена? Булар. Булар спорттун түрлөрү. Дарья? Азамат. Анастасия? Булар спорттун түрлөрү. Түрлөрү. Кайталайбыз баарыбыз. Түрлөрү. Булар спорттун түрлөрү. Булар спорттун түрлөрү. Ат үстүндөгү спорт. Ат үстүндөгү спорт. Бектур. Ат үстүндөгү спорт. Азамат. Лиана. Булар ат үстүндөгү спорт. Азамат. Спорт менен машыгабыз. Спорт менен машыгабыз. Карина. Спорт менен машыгабыз. Азамат. Алихан. Алихан. Спорт менен машыгабыз. Чогуу. Биз спорт менен машыгабыз. Дагы бир жолу. Биз спорт менен машыгабыз. Азамат. Машыктыруучу. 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 Вячеслав? Вячеслав? Машыктыруучу. Азамат. Окуйт, окуйт. Алишер. Менин акам машыктыруучу. Менин. Машыктыруучу. Ангелина окуйт. Менин агам машыктыруучу. Карина окуйт. Менин агам машыктыруучу. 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 Менин агам машыктыруучу. Азамат. Абдрахман. Машыктыруучу. Чогуу окуйбуз сүйлөмдү. Волейбол. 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 Дарья окуйт. Баскетбол, чогуу. Баскетбол. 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 Азиз окуйт. Баскетбол. Азамат. Биз волейбол менен баскетбол ойнойбуз. Так, кимибиз окуй элекпиз? Анастасия. Биз волейбол менен баскетбол ойнойбуз. Ойнойбуз. Алишер. Биз волейбол менен баскетбол ойнойбуз. Числав. Биз волейбол менен баскетбол ойнойбуз. Азамат. Баскетбол. Волейбол. Баскетбол, волейбол. Азамат. Футбол. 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 Бектур. Футбол. Теннис. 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 Лиана. Теннис. Карина. Теннис. Азамат. Окуйбуз. Мен. Мен. Футбол, теннис ойнойм. Карина. Мен футбол, теннис ойнойм. Алихан. Мен футбол, теннис ойнойм. Мен футбол, теннис ойнойм. Азамат. Спорттун жайкы түрлөрү. Чогуу окуп коебуз бир жолу. Булар спорттун жайкы түрлөрү. Азамат. Булар Спорттун кышкы түрлөрү. Дария окуйт. Булар спорттун кышкы түрлөрү. Елена окуйт. Булар спорттун кышкы түрлөрү. Азыр машыгабыз. Китебибизди ачабыз. 111-бет. Доскадан карап окуйбуз. Сен волейбол менен машыгасың. Карина. Ал сууда сүзүү менен машыгат. Бектур. Биз теннис менен машыгабыз. Азамат. Ангелина. Мен балдар менен жарышам. Абдрахман. Сен Руслан менен машыгасың. Анастасия. Досум атасы менен стадионго барат. Азамат. Алабыз. Кана? Кел. Кана, кана. Бияктан ал. Бирден, бирден. Теннис тобу бияка келет. Теннис топ кимде? Биринчи топ. Футбол тобу бул жака келет. Баскетбол үчүнчү топко кетет. Баскетбол тобу келдиби? Футбол тобу келдиби? Футбол. Барында. Азыр мен түшүндүрөм. Баштабайбыз, баштабайбыз. Маркер менен жазабыз. Маркер менен жазасыңар. Карайбыз. Сүйлөмдөрдү толуктап жазабыз. Азамат, Анна теннис менен машыгат. Улантабыз. Азамат футбол менен. Түшүнүктүүбү? Улантып жазабыз маркер менен. Баштабагыла, карап турабыз. Экинчи топ. Таблицаны толтургула. Сууда сүзүү менен машыгуу үчүн бассейн керек. Шахмат менен машыгуу үчүн эмне керек? Жазабыз. Волейбол менен машыгуу үчүн эмне керек? Жазабыз. Макулбу? Теннис тобу гана. Карайбыз, карайбыз. Сүйлөмдүн бөлүктөрүн бириктирип, сүйлөм түзгүлө. Мен спорт менен машыгам. Машыгам деген бөлүктү чаптайсыңар. Түшүнүктүүбү? Баштадык. Тапшырманы аткарганга 6 минута берем. Топ, түшүнүктүүбү? Эмне кылыш керек? Жок. Кол чабабыз. Үч команда тең бүттүбү? Үч команда, Азамат, үчөө тең бүттү. Биринчи командадан баштайбыз. Ортого коюп, баарыбыз отурабыз. Биринчи топ чыгат. Кыздардан турган команда чыкты. Кыздар жалаң кана. Мен спорт менен машыгам. Азамат. Сен волейбол менен машыгасың. Машыгасың. Кет, үчүнчү. Ал сууда сүзүү менен машыгат. Биз теннис менен чыгабыз. Теннис менен Машыгабыз. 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 Окуучулар спорттун бардык түрү менен машыгышат. Азамат, туурабы? Туура. Отурабыз. Экинчи топ, футбол командасы чыгат. Футбол менен машыгат. Волейбол менен машыгат. Глеб хоккей менен машыгат. Ангелина. Айгерим гимнастика менен жыгат. Джон бокс менен машыгат. Глеб баскетбол менен машыгат. Глеб баскетбол менен машыгат. Азамат, туурабы? Биринчи команда катасы жокпу? Отурабыз. Кана, кол чабабыз. Биринчи, экинчи топ бүттүк. Эми үчүнчү команда, үчүнчү топтун тапшырмасын кандай аткарганын текшеребиз. Туура эмес болсо, айтабыз. Шахмат менен машыгуу үчүн такпа керек. Волейбол менен машыгуу үчүн топ керек. Хоккей менен машыгуу үчүн шайба керек. Ооба, Азамат. Бокс менен машыгуу үчүн колкап керек. Азамат. Футбол менен машыгуу үчүн топ керек. Теннис менен машыгуу үчүн стол керек. Азамат, ката барбы? Кол чабабызбы? Азаматтар, отурабыз. Азыр дагы топ менен иштейбиз. Ар бир топко эмне кылабыз, түшүндүрүп берем. Мени карагыла, мени карагыла. Сүрөттөргө дал келтиребиз, макулбу? Сүйлөмдөрдү 5 мүнөт берем. Бүттүкпү? Кана, биринчи баскетбол тобу бүткөн. Кел. Футбол тобу экинчи бүттү. Футбол тобу. Мен гимнастикага барам. Азамат. Алар спорттун түрлөрү менен машыгат. Машыгышат. Дагы бир жолу окуп койчу. Алар спорттун түрлөрү менен машыгышат. Азамат. Досум экөөбүз күрөшөбүз. Арина менен Бермет жарышты. Мухаммед, биринчини окуп койчу. Мен гимнастикага барам. Катасы барбы? Карайбыз, текшеребиз. Кана, командабыздыкын текшеребиз. Туура бекен? Туура дал келтирилдиби? Азаматтар, Азамат, ката жок. Отурабыз. Футбол командасы чыгат. Кимдики баштайт? Мен балдар менен жарышам. Балдар волейбол ойношту. Мен футбол ойнойм. Асан сууда сүзүүгө кызыгат. Кызыгат. Азамат, ката барбы? Биринчи команда жокпу? Эми текшердик. Кол чабабыз. Асан теннис менен машыгат. Ал ат үстүндөгү жарышка чыгат. Чыгат. Мен күрөшкө барам. Спорттун Жайкы түрлөрү жагат. Жагат. Азамат, оку. Асан теннис менен машыгат. Окугандар, командалар, ката барбы? Жок. Жок бекен? Анда 114-бет. Мен берем сага китеп. Карагыла, карайбыз. Баскетбол тобу, ачтыкпы 14-көнүгү? Футбол топ ачтыкпы? Теннис топ ачтыкпы? Азамат. Азыр эми диалог, эки экиден окуйбуз. Эки экиден окуйбуз. Дария. Мен кышкы каникулда лыжа тепкени барбыз. Сенин лыжаң барбы? Азамат. Жок. Мага болсо коньки тепкен жагат. А сагачы? Мен клюшка ойногонду жакшы көрөм. Мен хоккей ойногонду Хоккей ойногонду жакшы көрөм. Бүттүкпү? Отурабыз, азамат. Лиана, Карина. Сенин лыжаң барбы? Лыжаң барбы? Менин лыжам жок, чана бар. Мага коньки Тепкен. тепкен жагат. А сагачы? Сагачы? Карина. Мен хоккей ойногонду жакшы көрөм. Анастасия менен Алихан окуйт. Менин лыжамы Лыжам. чана бар. Менин лыжам жок. Лыжам жок, чана бар. Алихан. Мага болсо коньки тепкен жагат, а сагачы? Мен хоккей ойногонду жакшы көрөм. Отур, азамат. Бектур, Абдрахман, окуйбуз. Кең кышкы каникулда лыжа тепкени барабыз. Сенин коньки барбы? Сенин, бул эмне? Менин лыжа. Лыжаң барбы? Бектур. Менин лыжа жок. Лыжам жок. Бул эмнелер? Чана. Бар. Мага Абдрахман окуйт. Мага Абдрахман окуйт. Мага коньки тепкен жагат. Сагачы? Сен окуйсуң. Менин Мен. Мен Хоккей. хоккей ойногонду жакшы көрөм. Азамат. Ангелина. Кышкы каникулда лыжа тепкени барабыз. Сенин лыжа барбы? Лыжаң барбы? Ангелина. Менин лыжа жок, Лыжам жок. чана бар. Мага коньки тепкен жагат, а сагачы? Мен хоккей ойногонду жакшы көрөм. Азамат. Азамат. Мухаммед, Лена. Биз кышкы каникулда лыжа тепкени барабыз. Сенин лыжаң барбы? Менин лыжам жок, чана бар. Мага коньки тепкен жагат. А сагачы? Мен хоккей ойногонду жакшы көрөм. Коньки, чана тепкенди жакшы көрөбүз. Азыр китебибизден текстти табабыз. «Футбол» деген текстти. 115. 115. Ачтыңбы? 3 минут окуйбуз өз алдыбызча. Таанышабыз текст менен. Окуп бүттүкпү? Албетте, футбол бут менен ойнолот. Топту кол менен дарбазачы гана кармайт. Кармайт. Всеслав улантат. 1809 30. 30 жылы. 36-жылы. 36-жылы Англияда футбол ассоциациясы Ассоциациясы. түзүлүп, биринчи жолу оюн эрежеси иштелип чыккан. Чыккан. Анастасия, улант. Бирок тарыхта. Футболго Футболго. Чейин ага окшош оюндар болгондугу маалым. Мисалы, Кытай, Индия, Греция, Латын Америка Элдеринде. Элдеринде ушундай оюндар ойнолуп келген. Азамат. Азыр кана карайбыз, балдар. Айбеке, оку. Туурабы, Карина? Ката. Экинчини Елена окуйт. Футбол англис сөзү. Туурабы, ким айтат? Алишер. Катабы? Туура. Алихан окуйт. Топту бут менен дарбазачы гана тебет. Туурабы, Карина? Ката. Окуйт Алихан. 1836-жылы Англияда футбол ассоциациясы түзүлгөн. Абдрахман, туурабы? Туура. Азамат. Акыркысын ким окуйт дагы? Втислав окуйт акыркысын. Футбол башка өлкөлөрдө жайылган эмес. Туурабы? Ооба эмес, туура эмес, э? Катабы, Азиз? Катабы? Ката, туура эмес. Баардык көп өлкө футболду ойнойт, э? Азамат. Эми дептерибизди жабабыз, үйгө тапшырма жазабыз. 115-бет. Балдар, ушуну менен биздин сабагыбыз бүттү. Саламатта баргыла. Саламатта.